Топук кылып жашоонун ар күнүнө, таңкы уйкудан жаңы ойгонгон көшүлө, арсыз душман тынчын бузуп элимдин, бөлүп салды бейишимдин төрүнө. Эмне болуп кеткенине түшүнбөй, жада калса кийинүүгө үлгүрбөй, наара албай, жылаң аяк тоо беттеп, жанын араң куткарышты мөңкүрөй. Андан ары жолун улап айласыз, баш калкалап калды бөтөн үйлөрдө. Бирок, чиркин, өз үйлөрү өрттөлүп, кара дубал калды ышталып түтүнгө. Канчалаган кырчын өмүр кыйылды, көздөрдөн жаш, жүрөктөн кан куюлду. Мадинадай, Элзададай кыздарды душман ого шум ажалга буюрду. Сүйлөшүүнү эптеп түзгөн болбойлу, кайталангыс анык жолун ойлойлу. Периштедей күнөөсү жок кыздардын укуктарын тебелетип койбойлу. Калган көп жетимге айланган.